Ассалому алейкум, ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга салам айтабыз. Эфирде «Ооба, жок» оюну башталды. Бүгүн биз болсо Баткендеги жападан жалгыз университет, Баткен мамлекеттик университетинин алдында турабыз. Буюрса, дал ушул университеттин студенттери менен бүгүнкү оюнубузду баштамакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баары алдында. Достор, анда жүрүңүздөр, даяр болсоңуздар, биз эфирибизди, оюнубузду баштайбыз. Саламатсыңарбы, кыздар! Оюн ойнойлу деп келдик. Качпайбыз, а, качпайбыз. Ким менен ойнойбуз? Качпай эле кыздар. Биз Баткен медиа борборунан келдик, «Ооба, жок» деген оюндан. 2 мүнөт оюн ойнойбуз. 2 мүнөт ичинде «ооба», «жогун» сөзүн айтпасаңар, жеңүүчү болосуңар. «Ооба», «жокту» айтпаш керек. Жеңсеңер, биздин уюлдук оператордон белегибиз бар. Сиз менен ойноп көрөлү. Мындайраак туруп алыңыз анда. Мындайраак, жок, бет тартып калса анда кандай болот? Бияка келип алыңыз. Анда мен шарт түшүнүктүү болсо, убакытты белгиледим. Атыңыз? Аида. Аида, канчанчы курстун студенти? Экинчи. Кайсы кесиптин ээси болосуз? Педагогика. Сиз да педагог? Ооба. Ооба деп койдуңуз. Сизге рахмат, анда окууңузга ийгилик. Жүрүңүздөр, бул жакта дагы кыздар бар экен, студенттер. Саламатсыңарбы, кыздар! Кел, оюн ойноп көрөлү силер менен. Качпай эле койгула. «Ооба, жок» оюну, Баткен телеканалы. 2 мүнөт сиз менен оюн курабыз. 2 мүнөт ичинде «ооба», «жок» сөзүн айтпасаңыз, жеңүүчү болосуз. Убакыт кетти. Атыңыз? Айгерим. Айгерим, канчанчы курс? Экинчи курс. Сиз кесибиңиз кандай? Педагог. Сиз да педагог. Биякта жалаң эле педагогдор окуйбу? Экинчи курс дедиңиз, э? Ооба. Ооба деп койдуңуз. Сизге рахмат. Улантабыз. Эжелер, ойноп көрөлү, келиңиздер. «Ооба», «жок» деген сөздү эле айтпасак болду. Жеңил эле, качпаңыздар эми. Бул жакта кыздар дагы бар экен. Каналарга кирели анда, жүр. Саламатсыңар, уруксатпы? Уруксатпы, кыздар, кандайсыңар? Биз Баткен медиа борборунан «Ооба, жок» деген оюндан келдик. 2 мүнөт оюн курабыз. 2 мүнөт ичинде «ооба», «жок» сөзүн айтпасаңар, жеңүүчү болосуңар. Жеңсеңер, биздин уюлдук оператордон белегибиз бар. Түшүнүктүүбү? Сиз менен ойлоп көрөлү анда. Убакыт кетти. Атыңыз? Матлюба. Матлюба, канчанчы курста окуйсуз? Биринчи курс. Жаңы эле тапшырдыңызбы? Ооба. Матлюба, ооба деп койдуңуз го. Ооба дебеш керек болчу да. Рахмат. Жүрүңүз, бул жака өтүп, бул кыз менен да ойноп көрөлү. Уруксат, э? Сиз менен да ойнойлу. Түшүнүктүүбү сизге? «Ооба», «жок» сөзүн айтпашыбыз керек. Анда мен убакытты белгиледим. Атыңыз? Айзерек. Айзерек, Матлюбанын курсташы болосуз? Ошондой десе болот. Канчанчы курс? Биринчи. Сиз экинчи курс эле, э, Матлюба? Түшүнбөдүм. Матлюба экинчи курс, сиз биринчи курспу? Экөөбүз бир курстабыз. Курсташсыңар, э? Эмне себептен бул кесипти тандап алдыңыз? Мага жакканы үчүн. Келечекте ким болосуз, мугалим болосузбу ошондо? Мугалим. Жакшы. Эмне үчүн ушул Баткен мамлекеттик университетин тандап алдыңыз? Билим берүү сапаты жакшы, ошондуктан. Жакшы. Азыр сабак баштала элекпи? Ошондой десе болот. Жакшы. Канча группада канча бала, кыз бар? Үч бала, алты кыз. Демек, жалпы тогуз студентсиңер, э? Ошондой. Кайсыл жактан келген көбүнчө студенттер? Көбүбүз Баткенден элебиз. Жакшы. Кандай окуп атасыздар анан? Сессиялар бүттү болуш керек менимче, э, кышкы сессия же эмби? Биринчиси бүттү. Бүттү. Экинчиси бар буюрса. Кудай кааласа, экинчисин. Кандай таасир алдыңыз? Жакшы десе болот. Демек, сиз мугалим болосуз буюрса? Кудай кааласа. Жакшы. Демек, сиздин сүйгөн кесибиңизби ушул? Өзүңүз баягы тандап алдыңызбы же бирөөнүн сунушу менен эле ушул кесипке өтүп алдыңызбы? Өзүмдүн тандоом болгон. Өзүңүздүн тандооңуз боюнча. Буюрса, ушул азыр экинчи курс болсоңуз, 5 жыл окуйсуңарбы? Мен биринчи курсмун. Биринчи курс. Төрт курс. Ооба деп бир аз калды эле убактыңыз. Сизге рахмат, анда ийгилик. Оюн шарты түшүнүктүү болсо, кеттик. Атыңыз? Жылдыз. Жылдыз, биринчи курспу? Биринчи курс. Кайсыл жактан келип окуйсуз? Чоң Карадан келип окуйм. Жатып окуйсузбу же барып келип окуйсузбу? Барып келип окуйм. Кыйынчылык туудурбайбы? Кыйынчылык туудурбайт. Эмне себептен? Эртең менен барасызбы? Эртең менен келесиз, сабак эртең менен башталат, э? Эртең менен башталат. Канчада бүтөт? 4тө бүтөт. Кайра 4 айылга кетип каласыз? Кетем. Эртең менен канчада келесиз? Эртең менен 8де келем. 8де жетишип каласызбы анан? Жетишип калам. Анда сиз эртең менен эрте тура турган кыздардан экенсиз да, э? Эрте турам. Канчада турасыз эрте турганыңыз? 6да. 6да. Кышыкта баягы түн узун болот, коркпойсузбу 6да, караңгы? Түн узун болгону менен коркпойм. Демек, сизде күч көп. Күч көп. Жакшы. Сиз дагы ушул кесипти өзүңүз тандадыңызбы же бирөөнүн сунушу менен өттүңүзбү? Өзүм тандадым, өзүм тандадым. Мугалим болосузбу сиз дагы? Мугалим болом. Жакшы. Мугалимдик кесип, көбүнчө баардыгыңар эле мугалим кесип тандап алыпсыңар, башка кесип жокпу? Бар, бирок мага ушул кесип аябай жагат. Жагат. Азаматсыз, жакшы. Кандай болду сессияны, кандай тапшырып алдыңар? Сессия жакшы тапшырдым. Сизде да үч барбы? Сессияны үч жок. Жокпу? Жок деген сөз айтып бериңиз. Рахмат, окууларга ийгилик, бар болгула. Биз болсо уланта беребиз. Саламатсыңарбы! Ойнобогондор менен ойнойлу. Биз жана бул кыздар ойноду. Ким? Баткен медиа борбору, ооба жок деген оюн. 2 мүнөт оюн курабыз. 2 мүнөттүн ичинде ооба жок сөзүн колдонбосоңор, жеңүүчү болосуңар. Жеңсеңер, обойлук оператордон белегибиз бар. Качпагыла, кыздар, камера жебейбиз, биз эч нерсе кылбайбыз. Келиңиз, мына чоң кыз менен аягында ойноп көрөлү сиз менен. Түшүнүктүүбү сизге оюн шарты? Опа, түшүрүп койдум, кийин алып коелу. Түшүнүктүү, э? Ооба жок сөзүн айтпайбыз, мен берген суроого бат баттан жооп беребиз. Түшүнүктүү, э? Убакыт кетти. Атыңыз? Элиза. Элиза, канчанчы курстун студенти? Биринчи курс. Кесип, кайсы кесип? Педагог. Жалаң эле педагог окуйбу бул жакта? Баардыгы эле. Мына баардыгы эле педагог да булар, да? Ачылган, баардыгы педагог. Демек, кандай окуп атасыздар? Жакшы. Кышкы сессияны жакшы тапшырып алдыңарбы? Жакшы тапшырды. Канчага тапшырдыңыз? Сизде да үч барбы? Жок, меники бар эмес. Жок деп койдуңуз. Рахмат, рахмат. Биз анда бул жактагы кыздар менен да ойноп көрөлү. Кыздар, э, түшүнүктүү болсо, ооба жок сөзүн эле айтпасаңар болду. Мен убакытты белгилейм. Атыңыз? Гүлнара. Гүлнара, биринчи курс. Сиз дагы кайсыл жактан келип окуйсуз? Тажикстан. Тажикстан, Исфара. Кайсы райондон? Исфара. Исфара районунан, э? Ким поселкасы алыспы силерге? Алыс эле. Алыс эле. Жакшы. Келип окуйсуңарбы же бул жакта жашайсыңарбы? Жашайбыз. Квартирада, э? Квартира. Азыр эле бир мүнөт. Сабак башталып калдыбы? Ошондой. Азаматсыз. Бул кесипти өзүңүз тандадыңызбы? Үйдөгүлөр тандаган. Өзүңүз бул кесипти тандабадыңыз, үйдөгүлөрдүн сунушу менен эле өтүп алдыңыз. Ошондой. Жакшы, азаматсыз. Демек, атайын Тажикстандан келип окусаңыз, кыйынчылык тутурган жокпу? Жакшы эле баары. Канча студент бар? 15. 15. Эмне себептен ушул, именно ушул кесипти тандап алдыңыз? Кызыктуу, жагат да, э. Жакшы эле окуп атасызбы? Сессияны кандай тапшырып алдыңыз? Жакшы эле. Жакшы эле дегенде кандай, үч барбы? Үч жок. Жокпу? Жок деп койдуңуз. Сизге рахмат. Сабак башталып калыптыр. Анда биз болсо ардактуу көрүүчүлөр, кийинки студенттер менен оюн курабыз. Сиздерге рахмат, окууларыңызга ийгилик. Түшүнүктүү болсо, анда биз, ардактуу көрүүчүлөр, кийинки оюнчубуз менен оюнубузду баштайбыз. Атыңыз ким болот? Эрманас. Эрманас, оюн шарты түшүнүктүү сизге? Түшүнүктүү. Анда мен, Эрманас, мына убакытты белгиледим. Канчанчы курс болуп окуйсуз? Үчүнчү курс. Үчүнчү курс. Кесип, кайсы кесип? Юрист, юрист. Юрист болосузбу чоңойгондо? Ооба. Эрманас ооба деп койдум да, ообаны айтпаш керек болчу да. Рахмат, ийгилик, Эрманас, окууңа. Биз анда ким дагы, ким менен ойнойбуз? Түшүнүктүүбү? А, түшүнүктүү, э? Кел анда, сени Максат менен ойнойбуз. Оюн шарты түшүнүктүү болсо, Максат, убакытты белгиледим. Эрманастын группалашы болосуңбу? Группалашы болом. Канчанчы курс сен? Үчүнчү курс. Кесип? Юриспруденция. Сен дагы юрист болосуң чоңойгондо? Юрист болом. Жакшы. Өзүң тандадыңбы бул кесипти? Өзүм тандагам. Же үйдөгүлөрдүн сунушу мененби? Өзүм тандагам бул кесипти. Кандай, сессияны кандай тапшырып алдың? Сессияны кызыктуу тапшырдым. Жакшы эле, ойдогудай эле болдубу баалы? Ойдогудай болду. Жалаң балдар окуйсуңар биякта, э? Жалаң балдар окуйбуз. Кыздар жокпу? Кыздар аз да. Негизи барбы кыздар? Кыздар бар, аз келишпейт. Бүгүн келбеди сабакка? Бүгүн келбеди. Жакшы. Кандай, өзүң мындай эмнеге шыгың бар? Жигитке 70 өнөр аздык кылат дейт. Өзүмдүн шыктарым деле. Барбы? Бар. Мындай ырдап, э? Кээде ырдап коем. Ырдайсыңбы? Ырдайм. Азыр ырдап бере аласыңбы? Бир аз кыйналып калам да. Биз жардам берип турабыз, группалаштарың жардам берип турат. Ыр деле ырдап көргөн эмесмин, бирок. Азыр Акыркы күндөрү. сабак башталды да, бул агайыңар да? Бул агай, агайыбыз. Азыр кайсы сабак өтүп атасыңар? Азыр конституционный финансовый право өтүп атабыз азыр. Жакшы, кел анда, ырдап бер. Ырдап берсең, мен сага Бир аз кыйналып калам да ырдашта. жардам Мен берип азыр турабыз. эсиме деле келбей атат да ырлар. Азыр илхам жок окшойт менимче, э? Илхам жок. Жок деп койдуң го. Рахмат, ийгилик. Мынакей, 30 секунд убактың калды эле, ошентсе дагы жеңилип калдың. Рахмат, окууңарга ийгилик. Анда биз болсо, ардактуу көрүүчүлөр, сабактарына тоскоолдук жаратпайбыз, кийинки каналдарга кирип, ошол жактагы студенттер менен оюнубузду баштамакчыбыз. Бизден алыстамай жок. Саламатсыңарбы? Жана ойнодук эле да, буларда ойнобогондор бар, а качкандар бар. Качкандар менен ойнойлу анда. Кел, мен убакытын белгилеп алайын. Эжебиз качты болуш керек менимче башында эле. Оюн шарты түшүнүктүүбү? Ооба, жок деген сөздү айтпасаңыз, бул колдонбойсуз. Мен берген суроого бат баттан жооп бересиз, э? Түшүнүктүү? Анда убакыт белгиледим. Атыңыз? Айзирек. Айзирек, бизди көргөндө эмнеге качтыңыз же ойногуңуз келбедиби? Жооп бере албай калам деп. Жооп бере албай, оңой эле, ооба, жок сөзүн айтпасаңыз эле болду. Биздин каналды көрүп жүрөсүзбү, эфирибизди? Жок. Программаны? Жок деп койдуңуз. Рахмат сизге. Анда ким менен ойнойлу? Ойнобогондор менен ойноп көрөлү. Эжекебиз бир 5 мүнөт убакыт берсе, э? Келиңиз, ооба, толтуруп туруңуз, биз ойноп туралы. Түшүнүктүүбү оюн шарты? Ооба, жок сөзүн айтпайбыз. Атыңыз? Улугай. Улугай, канчанчы курс? 2. 2. Бул курсташтар болот да булар, э? Курсташтарым. Жакшы, бул кесипти өзүңүз тандадыңызбы же бирөөлөрдүн сунушу мененби? Өзүм тандагам. Жагабы? Жагат. Кандай, сессияны кандай тапшырып алдыңыз? Жакшы. Жакшы дегенде баалар кандай? 5. Жалаң 5пи? Ооба. Жалган сүйлөп койдум. Ким калды дагы? Мен калдым. Түшүнүктүү? Ооба. Рахмат. Болду окшойт, э? Же барбы дагы? Келиңиздер, мына жакка өтүп кетейинчи, а, уруксат берилечи, бир 5 мүнөт эми. Ооба, жок сөзүн эле айтпайбыз, болду. Бирөөңөр хотя бы жеңиш кылып кетеличи, эч ким жеңбей атат, э? Түшүнүктүүбү? Убакыт кетти. Атыңыз ким? Жайнагүл. Жайнагүл, үчүнчү курспу? Экинчи курс. А, бул жакта жалаң экинчи курстар отурабы? Экинчи курстар отурат. Сиздин кесибиңиз? Педагогика. Жалаң эле Педфак. педагогдор экен бул жакта, э? Өзүңүз тандадыңызбы бул кесипти? Ошондой, ооба. Ооба деп койдуңуз. Рахмат. Окууңуздарга ийгилик. Эжеке, сизге да рахмат. Тилекке каршы, бул группадан дагы жеңүүчүлөрдү таппадык. Анда биз кийинки каналга киребиз. Рахмат, окууңарга ийгилик. Рахмат. Кыздар, 2 мүнөт убактыңыздар алабыз, а? Биз Баткен телеканалы, ооба, жок деген оюн. 2 мүнөт оюн курабыз. 2 мүнөттүн ичинде ооба, жок сөзүн айтпасаңар, жеңүүчү болсоңор, жеңсеңер, демөөрчүбүз бар. Ооба, жок. Ооба, жокту айтпашыңар керек. Түшүнүктүүбү? Даярбыз. Атыңыз ким болот? Алина. Алина, канчанчы курстун студенти? Биринчи курстун студенти. Жаңы эле тапшырдыңызбы? Ооба. Ооба деп койдуңуз. Сиз менен дагы ойнойлу. Түшүнүктүү, э? Ооба, жокту айтпашыбыз керек. Мен убакытты белгиледим. Атыңыз? Эльвира. Эльвира, сиз дагы биринчи курс? Биринчи курс. Кайсы факультет? Педагогика. Ошондо чоңойгондо ким болосуз? Мугалим. Мугалим. Кайсы жактан келдиңиз өзүңүз? Кызыл Жол. Демек, жакын эле экенсиз, э? Ошондой. Бул подружкаңыз болобу же курсташпы? Курсташ. Жакшы. Канча студент бар? 15. Канча бала, канча кыз? Кыз көп болуш керек менимче, э? Жалаң кыз. Жалаң кыздарбы? Бала жокпу? Ошондой. Бала болбойт. Эмнеге? Же педагогикага балдар тапшырса болбой калабы? Болбойт. Себеби барбы? Билбейм. Билбейсиз. Азаматсыз. Эмне үчүн ушул кесипти тандап алдыңыз? Өзүм сүйгөндүгүм үчүн кызыгам. Кызыгасыз. Ошондой. Ооба деп койдуңузбу? Жок. Жок деп койдуңузбу? Рахмат сизге, окууңузга ийгилик. Анда болсо биз уланта беребиз. Кыздар, кандайсыңар? Оюн ойнойлу, э? Токто, шашпай туруңlar. Баткен медиа борборунда ооба, жок деген оюн. 2 мүнөт оюн курабыз. 2 мүнөт ичинде ооба, жок сөзүн айтпасаңар, жеңүүчү болсоңор, жеңсеңер, биздин уюлдук оператордон белегибиз бар. Түшүнүктүүбү? Анда качпай эле койгула, келе, жардамдашып турсаңар дагы болот. Убакытты белгилейм. Атың? Гулиза. Гулиза, каяка келип атасыңар? Жомартка. Эмнеге? Инклюзивдүү билим берүү. Жа практикада жүрөсүңөрбү? Жок, инклюзивдүү билим берүү. Жок деп койдуңуз. Кел, ким ойнойт? Ойноп көрөлү, түшүнүктүү. Ооба, жок сөзүн айтпайбыз. Кеттик. Атыңыз? Адина. Адина, Жомартка кетип атасыңбы? Мектепке кеттим. Себеп? Тез алганы. Тез алганы. Кайсыл жакта окуйсуңар? Колледжде. Кайсы колледж? Көп тармактуу. Көп тармактуу колледжде. Жакшы. Канчанчы курс? Үчүнчү курс. Азыр практикада жүрөсүңөрбү? Жөн эле тез алып жүрөбүз. Жөн элеби? Жөн эле. Окуучулардан, э? Окуучулардан, мугалимдерден, ата энелерден. Жакшы. Бул атайын ушул силерди колледжден жөнөтүп атат да? Колледждин мугалимдери Бишкекке барып, кандайдыр бир эмеге катышып, ошонун натыйжасында биз тест алып жүрбүз. Ушул баардык кыздардын, жалаң кыздарбы, балдар жокпу? Балдар да бар, эми чыгат. Эми чыгат. Азыр бул жак колледжиңер бул жакта эмес го? Биз Жоомартка кетип жатабыз. Жоомарт. Колледж бул жакта, өйдө жакта, э? Өйдөдө болсо керек. Болсо керек. Анан силер бул жакта эмне кылып жүрөсүңөр деген ой болуп. Тест алып жүрөбүз. Кайсыл мектепке кирип чыктыңар азыр? Номер 3кө. Жакшы эле болдубу тест? Жакшы болуп. Кесибиңиз? Педагог, башталгыч класстарды окутуу. Канчанчы курс? Үчүнчү курс. Канча жыл окуйсуз? 3 жыл. Уже бүтүп калдыңызбы? Бүттүм, майда бүтөм. Азаматсыз, жакшы. Жалпы көрүүчүлөргө каалоо тилек болсун, анан мен ушул жерден сени жеңүүчү кылайын. Ырдайсыңбы? Жок. Жок деп койдуңбу? Жок, оюм бүттү да. Оюм бүтө элек да, айтып атпаймынбы, каалоо тилек болсун, андан кийин жыйынтык деп. Каалоо Жеңилип тилек. калдыңыз. Каалоо тилек болсун ошентсе дагы. Ой, жок, оюм бүттү да, сиз каалоо тилек айтып бериңиз. Каалоо тилек баардык Баткен шаарынын тургундарга, студенттерге окууларына ийгилик, жалпы салам. Рахмат. Ошентсе да мен сага белек берейин, э, ушунча болуп калды. Убактыңарды бөлүп, оюн куруп берген үчүн О уюлдук операторунан мындай шарф, азыркы учурда кышта эң керектүү нерсе. Рахмат, окууңарга ийгилик, бар болгула. Биз болсо улантабыз. Биз Баткен телеканалы, «Ооба, жок» деген оюн. 2 мүнөт сиз менен оюн курабыз. 2 мүнөттүн ичинде сиз ооба же жок деген сөз айтпасаңыз, жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, биздин демөөрчүбүз О уюлдук оператордон белегибиз бар. Бизди эфирди көргөнсүзбү? Көргөнсүз. Анда түшүнүктүү, билесиз, э? Даяр болсоңуз, мен убакытты белгиледим. Атыңыз? Нурайым. Нурайым. Канчанчы курстун студенти? Биринчи курс. Биринчи курс. Жаңы эле тапшырдыңызбы? Ооба. Ооба деп койдуңуз, Нурайым. Сизге рахмат, окууңузга ийгилик. Биз болсо уланта беребиз. Ардактуу көрүүчүлөр, буюрса, өзүңүздөр көргөндөй эле, Баткен мамлекеттик университетинин студенттери менен оюнубузду дагы да болсо уланта беребиз. Алыстамай жок, кеттик анда. Убакыт кетти. Атыңыз? Уранбек. Уранбек. Студентпи же? Мугалим. Мугалимсиз. Канча жылдан бери мугалим болуп иштейсиз? 2 жыл. Кайсыл сабактан бересиз? Информатика. Информатика, э? Өзүңүз кайсыл университетти бүттүңүз? БАТМУ. Дал ушул университетти бүтүп, ушул университетте мугалим болуп иштеп атасыз? Адис болуп иштеп атам. Адис. Жакшы. Өзүңүз тандагансызбы бул кесипти? Жок. Рахмат. Ардактуу көрүүчүлөр, азыр эми сабак башталып калды, студенттердин баардыгы сабактарына кирип кетти. Ошентсе дагы биз эми сыртта жүргөндөрдөн оюн курмакчыбыз. Алыстамай жок, анда биз кийинки келаткан оюнчубуз менен оюнубузду баштайлы. Ассаламу алейкум. Баткен медиа борбору, «Ооба, жок» деген оюн. 2 мүнөт оюн курабыз, сүйлөшөбүз. 2 мүнөттүн ичинде ооба, жок сөзүн айтпасаңыз, жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, биздин демөөрчүбүз О уюлдук операторунан белегибиз бар. Түшүнүктүүбү? Түшүнүктүү. Оюн шарты түшүнүктүү, э? Мен суроомо бат баттан жооп бересиз. Убакыт кетти. Атыңыз? Нурсултан. Нурсултан мырза, студентсизби? Жок, бул жерде иштейм. Жок деп калдым. Нурсултан, ушунча аракет кылдык эле. Эми каалоо тилек болсун, жалпы эми мугалим экенсиз, окутуучу экенсиз, жалпы студенттерге жана бизди көрүп аткан көрүүчүлөргө. Студенттерге, телекөрүүчүлөргө, мугалимдерге, бүт баарына ишине ийгиликтерди каалайбыз. Ден соолукта болушун, үй бүлөсү тынч болсун, Баткенибиз, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Рахмат. Ардактуу көрүүчүлөр, ушу менен бүгүнкү биздин «Ооба, жок» оюну соңуна келип жетти. Бүгүн биз болсо, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Баткен мамлекеттик университетинин студенттери менен оюн курдук. Буюрса, оюн кызыктуу болду деген ойдобуз, силерге жакты деген ойдобуз. Буюрса, эртең дагы көрүшөбүз. Андыктан бизден алыстабай, Баткен медиа борбору менен бирге болуңуздар, кызыктын баары алдыда. Бүгүн кызматыңыздарда аты жөнүм Расул Акматов болду жана ошондой эле оператор Бекжан Мажитов болду. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.